Шайлоонун алдын ала жыйынтыгына макулсузбу? Деги эле кабыл алдыңызбы ошону? Биринчиден, бүгүнкү шайлоонун жыйынтыгы менен, азыркы чыккан биринчи баштапкы жыйынтыгы менен мен таптакыр каршымын. Мен муну эч качан, кандай десем, буга каршы болуп туруп, шайлоонун жыйынтыгы бурмалоо менен, анан көз боёмочулук менен жыйынтык чыгарылды деген эсептейм. Себеп дегенде, азыркы күнгө чейин Ош шаарында ар бир участогунан ыйлашып жүрүп кабар келип атат. Ыйлап жүрүп, жөнөкөй эмес. Мен айтайын, ал жерде мен башка талапкерлерди айта албайм, өзүм жөнүндө жооп берсем, мен баардык жерде агитаторлорду алганбыз. Алар өзүнүн каалоосу менен жүрөт, өздөрү менен чуркап жүрөт. Жок дегенде, Ош шаарынан болбоду дегенде, мен билбейм, цифраны айта албайм, мен өтө көптөгөн голос алышыбыз керек эле. А болгон ал жерде 309 дейт. Анан кайсы бир жерде, Кара шаарынан деп атат, эки голос дейт. Андай болбойт. Мен өзүм ошол жактан болгондо дагы дегенден эмес, мен просто так эле айтып. Ошондой эле Чүй областынан дагы, Бишкек шаарынан дагы, баардыгы атайлап бурмалоо, кээ бир кандидаттарды атайлап деңгээлин түшүрүү. Бул эмне дегенден? Бул өздөрүнүн көлөкөсүнөн корккондуктан ошондой болуп жатат. Ошондуктан мен шайлоонун жыйынтыгы менен макул эмесмин. Бул биринчиден. Көптөгөн мыйзам бузуучулар болуп атат азыркы жерде. Мен мыйзамдуу түр менен, сөзсүз үчүн, чындык үчүн мен мурун дагы айтып келгем, азыр сөзсүз күрөшөбүз. Баардыгы мыйзам негизинде болот.